18 жыл мурун 24 мартта Кыргызстандын тарыхында бийлик биринчи жолу элдин толкундоосу менен алмашкан. 15 жыл өлкөнү башкарып, акырында бардык бийлик бутактарын жеке бир адамдын колуна топтойм деген Аскар Акаевдин бийлигинин түп тамыры менен кулашы Аксу окуясына барып такалат. Мамлекеттин жери чет өлкөгө мыйзамсыз сатылып, Кумтөрдүн Центара компаниясына берилиши, коррупциялашып кеткен бийликтин саясаты жана шайлоодогу бурмалоо элдин кыжырына тийип, нааразычылыктын туу чокусуна жеткен. Тилекке каршы Акаевдин режимин кулатып өз өмүрү менен коштошкон элдин үмүтү, талабы акталган эмес. Үй бүлөлүк коррупциялык системанын ана башында турган Акаев өзүнүн үй бүлөсү менен Россияга качып кетүүгө аргасыз болду. Бул элдик инкылап. Буну эч тандоого болбойт. Тарыхтан дагы тандоого болбойт. Тарых анын Кыргызстанда өзүнүн элине каршы ок атса, үй бүлөлүк коррупциялык системаны өркүндөтсө, бир туугандары бийликке аралаштырып байлыкты талаптанууга катышса, кыргыз эли ар дайым ага чыдабайт. Дайыма каршы турат и өзүнүн пикирин билдирет. Эгер пикирин укпаса, анда ушундай күч менен бийлик алмаш болот. Эркиндикти сүйгөн эгемендүү Кыргызстан 32 жылдын ичинде бийликти 3 жолу күч менен алмаштырган. Тарыхчылар бул окуяларды бири-бири менен байланыштырып, өткөндөгү катачылык кайталанбаш үчүн бийлик тарыхтан сабак алыш керектигин эскертишет. Ар кандай революция бийлик алмашкандан кийин бул түп тамырынан бери реформа, системалуу түрдө реформа болмоюнча өлкөдө оңолуу болбойт. Ошон үчүн мына буга чейинки 3 революция өлкөдө оңолууну алып келген жок. Түп тамырынан берки революция, реформаны жасаш бул өтө татаал, өтө жоопту иш. Мына ошондон биз көбүнчө кичине кыйгап өтүп атабыз. Ал эми убактылуу өзгөрүүлөр, аракеттер булар өлкөнү түп тамырынан бери системалуу түрдө өнүгүү жолуна салбайт. 24 марттагы күч менен бийликтин алмашуусу эл арасында революциябы же төңкөрүшпү деген талаш тартыш жаратып келсе, бул күндү Ишенгүл Болжурова үмүттүн гүлү деп эскерет. Анткени бул күн элдин аң сезимин ойготуп, Кыргызстан тоталитардык режимге каршы экенин ачыктап, дүйнөгө демократиялуу өлкө болууну кааларын көрсөткөн. Акаевдин режиминин кулашы менен айрыкча 2008-2009 жылдары мамлекетте өнүгүү орун алып, көмүскө экономика ачыктала баштаган. Биринчи жолу мына 10 жылдан кийин кодекс, мугалимдердин кодексин кабыл закону статусу учитель деген кабыл алган. Ошондун бир статьясы стажга төлөп берүү болчу. 6-7-8 жылдарда биз мугалимдердин стажына төлөп бергенбиз. Ошондо кээ бир мугалимдер айткан: бутубузга турдук, мал алдык, адамдай болуп калдык деп. Бул биринчи. Экинчи, жаш балдарга башталыш класстарга ысык тамак бере баштаганбыз. Ошондой эле парламентке жаштардын, аялдардын келүүсүнө жол берилип, Кытай, Европа сыяктуу өлкөлөр менен карым катнаш жанданган. Ал эми Жоогазын инкылабында каза болгон 80 баланын өлүмү кандай болду деген суроого али күнгө чейин эч ким жооп бере электигин кошумчалады. Ошол эле учурда укук коргоочу Турсунбек Акун учурунда эл менен эсептешпеген Аскар Акаев жазасын алыш керек деген пикирде. Акаев өзү кылмышкер. Бул киши өтө чоң кылмыш иштер жасады. Мындай аксылыктарды аттырды. Шералы Назаркулов каза болду. 90 миң гектар жерибизди сатты. Канчалаган мына Кумтөрдү сатты, канчалаган. Канчалаган өзүнүн баласы, раматылык баласы барып алып, ошо эмеде тиги Канадада, Торонтодо чалчактап жүрдү, туурабы? Азыр эми азыр баласына шылтып аттыр. Бардык күнөөнү балам күнөөлүү деп айтып аттыр. Мага Өмүрбек Бөлтүрк айтты. Мына болгон чындыкты айтайын. Азыр баласына каза болгон баласына шылтып аттыр. Эй, Кудайды карабайбы? Анан ошон үчүн мына ушундай деңгээлге жеткен адам мына 15 жыл Кыргызстанга келе албай жүрдү. Эмне келе албайт? Же иш козголбосо, азыр айтат иш козголгон жок, мени сот эмне келе албай жүрдү? Анткени ал артында калбыр бар. Андыктан Акаевди актоо туура эместигин айтып, мындан сырткары күнөөлүү президенттердин баардыгы өз жазасын Кыргызстандын башка жарандары сыяктуу татыктуу алыш керектигин билдирди. Акылай Маратова, Тынчтык Көлбаев, New TV.